Эгерде мамлекетте тартип болот деген мыйзамдуулук орносун десек, биз баарын тең бирдей мамиле кылышыбыз керек. Мен мына жигиттерге айткым келет да, мына бу жерде турушат, ушу 4-5 мына көк футболкачан кийип. Сизге ошол, сизге айтып атам ошол. Аксакал токтот деп айтып атпайсызбы? Мындайда угуп койсоң алтыным, угуп койчу. Араб өлкөлөрү өзгөчө мына Саудовская Аравия, Кувейт, Катар, мына Арабский Эмират деген. 70-жылдары Араб Эмираты Дубай 74-жылы курулду, мамлекет болду. 74-жылы курулду. Ошо 7 Эмират биригип бир мамлекет болушту. Анан бирөөнү ошо падыша кылып шайлап алышты. Эң күчтүүрөгүн. 74-жылы мамлекет болду. Бүт чөл болчу. Чөл. Башка эчтеке жок. Кум. Бирде ишкана жок. Жанагы финик өсчү. Анан кийин келип курма, финик деген курманы айтат. Анан деңизге келип, ошол жерден балык кармап, анан кийин жемчуг истешчи. Теги бамбуктан иштеп алышып. Ошол менен окат кылышчу. Сабаттуу эмес болчу көптөрү, окуучу эмес. Араб гана тилин билчү. Сабырдуулук бериптир Кудай аларга. Сабырдуу болуп жүрүп, ошол кумдун астынын баары тең газ менен нефти болуп чыкты. Газ менен нефти болуп чыкты. Ошону иштетип, чөлгө шаар курушту. Эгерде ошондо дагы ошогон жигиттер чыгып туруп, жабылсын иштетпесин десе, бүгүнкүгө чейин көчмөн калп болуп төөнүн үстүндө жүрмөк. Төө менеп жүрүшмөк ушул күнгө чейин. Мына 30 жылдын ичинде дүйнөдөгү эң бай мамлекеттердин бири болушту. Кудай бизге болгону 1 миллион гектар сугат жерин бериптир. Башка сугат жерибиз жок, 1 миллион. Аны дагы четинен сатып отуруп, канчасын талкалашты. Калганын 95% биздики тоо. Бирок Кудай кыргыздарга да сабырдуулук бериптир. Тоонун астында байлыкты бериптир. Эгер бирөө келип уурдап атса, ошонун колуна чабалы. Иштетпейли. Бирок ал мамлекет үчүн иштей турган болсо, эл үчүн иштей турган болсо, биздин эгемендүүлүктү сактап калып, кубаттуулукту сактап кала турган үчүн иштей турган болсо, биз аны иштетебиз. Кыргыз эли, бул кыргыз мамлекети. Бизге мамлекет керек, бизге келечек керек, бизге балдар керек, бизге дени сак келечекте. Балдар билимдүү, илимдүү болуп окуп, садикке барып, билим алып, мектепке барып, компьютерди билип, эртеңки турмуштун чакырыгына жооп бере турган адамдар болуш керек. Биз аларды сабаты жок кылып, эчтеке окута албай, ар кайсы жака тентип кетире албайбыз. Бул кечиримсиз иш болот. Ар бир нерсени ойлонолу. Эч ким айткан жок, ошо экологиясы бузулуп атса иштесин деп. Ага мыйзам да жол бербейт. Мына азыр Мусурман Беркутов айтты. Эгерде ошондой бузулуп атса, мен биринчи келип иш козгоп ошону отургузам деп. Анан азыр эмне болдук? Баарыбыз тең эколог болдук. Баарыбыз тең токойчу болдук. Баарыбыз тең геолог болдук. Баарыбыз билип калдык. Билимибиз барбы, жокпу? Адиспизби, адис эмеспизби? Жалпылап туруп сүйлөй беребиз. Ошондой токтотолу. Токтотолу андайды. Ар бир жерде адиси болуш керек. Ар бир жерде. Мына мен 2013-жылы келгенде ошо жерде айткан. Теги кош бойлуулар боюнан түшүп калып атат. Суусу жаман экен, радиация күчөп кетти деп. Мынакей ата жанып отурат. Азыр айтып берет. Эң ылдыйкы радиация ушул жерде экен деп прибор менен текшерип кетишти. Бүгүн да текшерип берсин. Керек болсо мына калып туруп чогуу баргыла. Текшерип берсин. Алтын убагында алтынды атайын ишчи ошо ичке калып калсын деп. Ал пайдалуу жактары да бар. Алтындан радиация чыкпайт. А жана сианид дегенди сухое выхолачивание деп каякта жүрөт жана директор Константин. Мынакей отурат. Мына айтып берсин азыр. Сухое выхолачивание деп.
цианидти кайра бөлүп алабыз деп атат. Анан кийин тиякка, калдыкка кургатылган. Мына ошол технологияны колдонушат. Эгер ошондон чыгып кетсе, ал фабрика жабылат. Бирок биз бүгүн мамлекеттин атынан шарт коюп, жарыялап, сен уттуң деп, анын акчасын алып, ага мүмкүнчүлүк беришибиз керек иштегенге. Эгер мүмкүнчүлүк бербесек, эртең бул эл аралык сотко барат. Мамлекет менен соттошот. Анткени бул инвестор болуп келип, акчасын төлөп, мыйзам менен иштеп. Эгер мыйзамды бузуп атса, биз жабабыз. Бирок мыйзамды бузбаса, биз буга шарт түзүп бербесек, кандай мамлекетпиз биз? Эки киши чогулуп алып эле, мен чечтирбейм, мен иштетпейм десе, бул кандай мамлекетпиз? Мен мына 11 балалуу үй бүлөдө чоңойгом. 11 бала 11'di сүйлөсө, үй бүлө болмок эмес. Жыртык шым кийип чоңойдук убагында. Ошондой болду. Бирок биз укчубуз атабызды. Кеңешип кечинде айтып мындай кылалы, сен бул жумушту кыл, сен бул жумушту кыл деп. Мамлекетте ушундай да бул. Иретке келиш керек да. Оны 10 жакка тартса эмне болот? Бир күндө сынат баары тең. Анан эми мына көрүп турам. Кескесинде мына Сооронбай Бердиевич туура айтты. Кандайдыр бир топторго алданып, азгырылып. Кээ бирөө жеке кызыкчылыгын коргойт. Серендеген, мен билем, безип жүргөн чуркап тиги мэр болуп турганда, айылына мен келгем ошондой убактылуу өкмөт болду. Айылнайын деп, астыман чуркап чыгып, тегерен. Ошондо кызмат кылып жүргөн. Мынаке айылнайын деп чуркап жүргөн. Эмне кошомат кылайын деп. Эмне келип, улутчул болуп, мекенчил болуп чыгып келет. Кантип иштегенди да билебиз биз. Тартип болот. Мына ишенип койгула тартип болот. Мыйзамдуулук болот. Эгерде мамлекет мен башка президент жеп ичип атса, анда бир жөн, ичип атасың, жеп атасың, токтот деп айтсын. Анда элдин күчү болот. Таптаза өтсө, мыйзамдын баары сакталып атса, акчанын баары ачык болсо, элге кетип атса, эмнесинен коркобуз биз? Биз мамлекет болобузбу же ушинтип эле 2-3 кыйкырып койсо жүрө беребизби? Артынан ичип. Мынакей 500 миңден ашык элибиз сыртта жүрүп атат. Эмне десе, жумуш жок дейт Кыргызстанда. Жумуш ачалы десек, кыйкырып атышат. Токтот деп. Болбойт андай. Токтолбойт. Иштейт, мыйзам менен иштейт. Тартипти салабыз. Мынакей 2 генерал отурат. Талап кылып алам мен булардан. Экөөнөн тең. Иштейт. Бузук балдарды туура эмес сүйлөгөндөр мыйзамдын астында жооп берет. Экологияны айттым мен. Экология мыйзамдын негизинде, экологдордун негизинде. Бүт мыйзам бар бизде. Биз асмандан түшкөн жокпуз. Мыйзам бар. Ар бирөөнүн өзүнүн шарты бар, талабы бар. Ошону менен болот. Анан кургуй кыра берген кереги жок буякта. Жок, 40 жашта эмес, эми аяк кичине 1800-1900 метр экен. Мен барганда жана бийиктикти көрдүм. Аркы карьер турган жер андан да өйдөрөөк. Анан аякка адистер керек. Мынаке, сколько человек будет работать, Константин, когда у вас запустится? Мынаке, 1000 киши иштейт дейт. 1000 кишинин 900 кишиси биздин Кыргызстандын атуулдары болот. Эт. Жергиликтүү, ошо жергиликтүү болот. Эт. Жок, эт, сүт, нан, комшекер, картошка, помидор, бадыраңы, пиясы баары тең ушул жерден сатылып алынат. Мына канча киши жумуш менен камсыз болот. Булар жылына сала турган акчасын, давайте келгиле, бир жыл айткыла. Талас обласы боюнча мына 100 миллион сом бөлөткөн санап чыгалдагы 20 теплица салалы. Андан кийин экинчи жылы 20 овощехранилище, фруктохранилище салалы.
Мына калемперди 17 сомдон сатасыңар, 3 айдан кийин 120 сомго чыгат калемпердин баасы. Болгар калемпери. 3 ай 4 айдан кийин. Ошо 3 ай 4 ай сактаганга жай керек. Обошо хранилище керек. Бүгүнкү заманбап менен ошо акчага салалбы? Мына чечкиле. Теги көзөмөл совети ошол акча берди. Ошону салгыла. Ортого койгула, ар бирөөнө коюп койгула ящиктерин. Кароолчусун койсун мынакей, өзүнүн ящигине келип салдым, убагында келип алып кетет. Сатып алуучулар да ошол жерден келип алып кетип турат. Мына фасолду айтып атасыңар, завод кургула, иштете турган деп. Ошол акчага кургула. Мынакей ошол түшүп аткан акчага. Ортого салып кургула, баары иштетет. Анан жөн эле келип айта берсек болбойт алтындар. Мен күйүп пышып айтып атам, күйүп пышып айтып атам. Анткени мен ошол Кыргызстан өнүгүп кетсе экен, элибиз жумуш менен камсыз болсо экен, турмуш оңолсо экен деп атам. Анда эмне кылам мен? Башка жетпей жатат, эмне кылам мен?